Кыргыз Республикасындагы билим берүү тармагын өнүктүрүүгө салым кошуп келе жаткан агартуучулардын эмгектерин баалап, өлкөдөгү эң алдыңкы мектептер менен бала бакчаларды аныктап, аларды шыктандыруу максатында сыйлыктарды тапшырып келген «Мугалим» илимий педагогикалык журналынын 10 жылдык мааракеси белгиленүүдө. Мааракенин алкагында республикабыздын ар тарабынан келген агартуучуларга төш белгилер, ардак грамоталар жана бир катар номинацияларда сыйлыктар тапшырылды. Биздин креатив таалим билим берүү комплекси билим берүүдө улуттук каада салттарды, нарктуулукту сактоо менен бирге заманбап креативдүү ыкмаларды колдонуп келе жаткан мыкты мектеп деп таанылып, «Мыкты улуттук мектеп» номинациясы ыйгарылды. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Гүлнара Дайырбекова негиздеген Борбор Канададагы бирден бир кыргыз тилинде жана кыргыз улуттук нарктары, улуттук баалуулуктар менен билим берген алдыңкы мектеп. Негизги миссиясы: терең билим жана татыктуу тарбия аркылуу заманбап коомдо өз ордун таба билген инсандын калыптануусу үчүн баардык шарттарды түзүү. «Мыкты улуттук мектеп» номинациясы менен Бишкек шаарындагы креатив таалим билим берүү комплексинин башкы директору Дайырбекова Гүлнара Мелисовна сыйланат. «Мугалим» илимий педагогикалык журналында мугалимдердин инновациялык идеялары, усулдук материалдар, мыкты педагогдордун өмүр баяндары, алардын ийгилик жаратуу сырлары чагылдырылып келет. Максаты: мыктылардын иш тажрыйбаларын үлгү катары өлкөдөгү агартуучулар арасында жайылтып, билим берүүнүн сапатын жогорулатуу болуп саналат.